24 февралда улуттук Манас Ордо комплексинде Талас областынын Көкбөрү боюнча өтмөк кубогу болуп өттү. Жылда өтүүчү областыбыздын биринчилиги бул оюн чечүүчү акыркы турнир болду. Бул оюндун жыйынтыгы менен ынтымак командасына 12 бала тандалып, Талас элинен бата алып, Бишкек шаарында Ноорузда өтүүчү турнирге аттанышты. Дал ушул аталган курама команда 21 март Ноорuz майрамында жана 9 майда өтүүчү мелдештерде жеңсе, быйыл өтүүчү 3-чү көчмөндөр оюнуна катышып калышы толук мүмкүн. Негизинен көчмөндөр оюнуна Кыргызстандын атынан 100% ичинен команданын 50% уткан командадан куралат. Бул туурасында биздин каналга Көкбөрү Федерациясынын Талас областындагы президенти Талас Бегалиев маалымат берип өттү. Талас Бегалиевдин айтымында буга чейин команда түптөлгөндөн баштап чоң ийгиликтерге жетишип келишти. Мисалга ала кете турган болсок, 1-чи көчмөндөр оюнунун 3 жыл катар менен президенттин кубогун, Ноорuz турнирин 2 жолу, 9 май турнири, Кыргызстандын чемпионаты, жалпысынан айтканда аталган турнирлердин баарын утуп жеңиштер менен ийгиликтерди жаратып келди. Талас областынын улакчыларынын аттары эң арзан дегени $10,000 болсо, жогорку улакка тапталган ат $30,000 түзөт. Ал эми көчмөндөр оюнун жеңгенден кийин Ахиллес атын казак боордоштор $60,000 сурап келген деп баса белгилеп кетти Талас Бегалиев. Бүгүнкү болуп аткан турнир чечүүчү турнир. Биз Кудай буйрса азыр 12 баланы тандап ынтымак командасын түзүп туруп ушул жерден Талас элинен аксакалдарыбыздан бата алып туруп Бишкекке аттанган турабыз. Ноорuz турнирине даярдык. Призовой фонд азыр жаштар биринчилиги өзүнчөдө атат, чоңдордун биринчилиги өзүнчөдө атат. Областтын биздин 4 райондун өткөргөн турнирлердин жыйынтыгы менен жаштарга өзүнчө, чоңдорго өзүнчө кубок тапшырылат. Ал кубокту өзүңүздөр азыр көрөсүздөр. Анан 100,000 сом байгебиз бар турнирге, общий байге. Быйылкы жылкыга койгон планыбыз Ноорuz 9 май турнирлерин утуп, көчмөндөргө курама команданы түзүп, Кыргызстан курама командасын түзүп, былтыркы утулуп калган казак туугандардан өч алуу. Бул оюнга катышкан Талас областынын ыйгарым укуктуу өкүлү Марат Мураталиев да сөз сүйлөп, Көкбөрүнү башынан колдоп келгенин, жана дагы ушул оюнда акимдер жана ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктүн атынан 30,000 сом кошумча кошуп, өзүнүн каалоо тилегин жана ыраазычылыгын айтып өттү. Саламатсыңарбы, урматтуу улактын күйөрмандары, урматтуу улакчылар. Бүгүн мынакей биздин областной турнирибиз аяктап жатат. Биз быйыл киши менен кыдырып ушу улактуу күйөрман болуп өзүбүз да ушул турнирлердин баарына катышып, ар бир райондун жетекчилери мен баш болуп, ушул биздин быйылкы Ноорuz майрамында жана көчмөндөр оюнда биздин Талас областынын улакчылары алдыңкы орундарга жетсин деген ой менен Улак Федерациясынын президентине Талас элине кошулуп алып барыбыз чогуу жүрдүк. Мен ойлойм, быйыл Кудай буйруса өлүп тирүү жылынын 1-чи башаты ушул улактан башталып биз Манас Ордодо Куран окутуп турабыз. Бул Кудайым буйруса быйыл Манас Ордодо биздин Айкөл Манас атабыз жаткан жерде бир көп өзгөрүүлөр болот биздин Манас Ордобузда. Азыр биздин инилерим айтып кеткендей ушул жерде республикалык турнирлерди өткүзгөнгө жетишебиз быйылкы жылы. Эми ишылып Манас атамдын Айкөл Манас атам арбагы колдоп биздин улакчыларыбызга күч дем берип, быйылкы жылы Талас областы Ноорuzда да көчмөндөр оюнда да 1-чи орундарга жетишет деп мен тилектеш болот элем, ошентип ойлойм. Мен ойлойм, ушу таластык улакчылардын баарына Алла Таалам күч кубат берип, улактан ар дайым 1-чи орундарды жеңишип, мен действительно айтып коет күчтүүлөр жеңсин деп. Биздин таластыктар Кыргызстанда күчтүүлөрдүн бири болсун деп, ошону айтып кетмекчимин. Мен баарыңыздар бар болгула ар дайым улакка күбө болуп жүрө берейик. Рахмат баарыңыздарга. Бул турнирдин эсебинен жалпы област боюнча өткөн жаштар жана чоңдор арасында оюнда өздөрүнүн чоң жетишкендиктерин көрсөтүп, жеңишке Талас областынын жаштары жана чоңдору жетишти. Аларга атайын алтын жалатылып жасалган кубоктор ыйгарылды. Мындан тышкары да Көкбөрү Федерациясы тарабынан 100,000 сом, мыкты улакчы, мыкты чабуулчу номинациялары тапшырылды. Нурлан Соорбеков, Ринат Иманкулов, Ислам Гайнуллин, Талас району, Манас Ордо комплекси.